Туугандар, менин артымдагы үйдү өзүңүздөр көрүп, бир катар баа берип койсоңуздар болот, туугандар. Жумушка баа бериңиздер, Мурадыл акага баа бериңиздер, туугандар. Биз азыр уже бүткүрүлгөн объектте турабыз. Куршап шаарынын эле центринде. Караңыздарчы. Ака, ушуну канча убакытта бүтүрүп бердиңиздер? Ассаламу алейкум, эл журт, мекендештер. Жүрүңүз. Бул Куршапта бүткөн объекттерибизден бирөөсү болот. Бул өткөн жылы бүтүрүп бергенбиз. Кудай буюрса, бул объектибизде бир бул жылы кыштап чыгышты. Бул объектибиздин бат эле бүткөн объекттерден бир жумадан ашыгыраак, бир 10 күн тегерегинде бүттү. Бунун астыны клинкер менен жасап бердик. Үстүнү мына бу термо мраморный травертин. Бул аябай сонун кол чыга турган Дубай деген матрица менен жасалган. Терезелер деле, карниздер деле баардыгы өзүбүздөн чыгарып, доставкасы келесилер менен баардыгын бүтүрүп бергенбиз. Кудай буюрса, мына аябай кол чыккан объекттерибизден бирөө болду. Кимге ошондой кызматтар керек боло турган болсо, бизге кайрылыңыздар. Азыркы учурда ким ошол укабыз Талайбектен келе турган болсо, 100 квадрат панель алган адамдарга 10 квадрат бекер кошуп беребиз. Саламатта болгула. Туугандар, караңыздар. Мага жаккан жери, мен азыр чисто өзүм отзыв берейин. Алыстан көргөндө эле биринчи эмне байкалат десеңиздер, агабыз айткандай эле, караңыздар, ушундай сонун жылтыракка бүдүр бүдүр болуптур. Жылтырап турат экен да. Азыр күн аябай сонун тийип турат, жылтырап, кадимки көзгө уялта турган болуп атат. Анан цоколь. Көрдүңүздөрбү, катыктыгын дагы. Анан бунун жакшы жери три в одном дедиңиз, а? Ооба. Бул жайында салкын болот, кышында жылуу болот. Андан кийин три в одном деген себеби эмне десек, да, утеплениясы бар, анан фасаддын өзү, мындан сырткары бат эле бүтөт. Мурал ака, шыбактын сыртынан кылсаң болобу же кам же бышкан кирпичтер бар да, үйлөр ар кылып куруп атат го. Ошолордун кайсы бирлерине жабыштырса болот? Эми азыркы учурда баардык адам, элибиз эконом кылышты немесиге кирип калган. Шыбактын кереги жок, прямой түз эле кирпичти өзүңө карматса болот. Кирпич дегенде кирпичтер түшүнүп калбаңар. Пакса бар бизде азыр, сыч урган дубалдар бар, камгыш бар. Баардыгыны газоблоктун үстүгө деле кафель менен жабыштырып кое берет. Койсоңуз болот, а? Туугандар, караңыздар, үй сонун проектте салынган экен. Мына ушу сонун кылып Мурал ака ушу жумушту бүтүрүп бериптир. Мурал ака, могул обналичкаларды дагы өзүңүз жасайсызбы? Ооба, булар обналичкаларды деле өзүбүздө чыгат. Бурчуга койгон карасаңыз, колонналар да өзүбүздө чыгат. Мына астындагы клинкер деле өзүбүздө чыккан. Мына ушул жер жалпысы канча метр квадрат чыгат экен ушул үй? Муну жалпысын энди эсептеп чыгарганыбызда 100 квадраттан жогорураак кетип калган. Канча күндө бүтүрүп бердиңиздер? Ошондо бир жумадан ашыгыраак, 10 күнгө жетип калды. Бир жумада. Ошондо клиенттер сизге звонок кыласыз, келесиз, мерить этесиз, канча метр квадрат чыкканын, э? Ооба. Анан командаңыз менен келесиз дагы, өзүңүз полный бүтүрүп бересиз да. Ошондой кызматтарыбыз деле бар. Андан сырткары биз буну чыгарып сатабыз. Если кимдин өздөрүнүн усталары боло турган болсо, бизге кайрылса, усталарга кантип установка кылышты үйрөтүп берип коебуз. Ака, бул зор экен го, а? Буну сатсаңыз дагы, анан алган кишиге установканы үйрөтүп берсеңиз дагы, өзү кантип установка кылган обучениясынын өзү 1000 долларга барып туруп, о, Ташкентке, Өзбекстанга барып үйрөнүп келип атышат да. Мурал ака силерге сатат да экен, үйрөтөт да экен да, жакшы экен. Ака, эми кызыгы, могул цокольдун метр квадраты канча сомдон болду? Бул цокольдун квадрат метр өзү негизи булар клинкер. Беш клинкерден чыккан клинкерлерибиз. Буларды өзү башталыш баасы 650 сомдон клинкерлерибиз. Булардын стенкалардики бар. 650 сомдон 850 сомго чейин клинкерлерибиз бар. Анан о термо мраморубуз бар. Булардын квадрат метри 1000 сомдон. Анан бизди Кыргызстан боюнча көрүп атат да, жети область боюнчачы. Эгерде Нарындан, Таластан чалса, кандай кылабыз, ака? Азыр биз Оштобуз. Өзү Нарындан, Таластан десеңиз, ошо неме болуп калды. Бишкекте ham 10-15 мурдагы жылда бүтүргөн объекттерибиз бар. Клинкерлерди ham Бишкек, Талас, Нарын, Ысык көлгөчө бүтүрүп келип бергенбиз. Өтө сонун экен. Туугандар, Мурадыл ака негизи көп жылдан бери ушул тармакта келатат. Уже иштин көзүн кандай кылышты билет. Кантип жасап чыгарышты дагы. Ишеничтүү агалардан беймарал чала бересиздер. Айтты го, эгерде сиздер бизден звонок кылган болсоңуздар, мынакей 100 метр квадрат алсаңыз, 10 квадрат метри сизге белекке берилет. Мындай айтканда, абсолютно бесплатный, туугандар. Кимде ким үйүңүздөрдүн сыртын ушундай кооздукка бөлөйм десеңиздер, биз силерге Мурадыл аканы сунуштайбыз. Телефон номерлери көрсөтүлгөн.